Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, кой көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ала Тоо гисар породасындагы ушундай болгон эки тиш, келечекте 1 метрден аша турган кочкор сатылат, достор. Маалыматты толук берет ээси. Каналды колдоп, баягыдай эле видеого тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Ушундай кочкорлордон издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр, өтө мыкты кочкор экен. Мына, Ала Тоо гисар породасындагы кочкор экен, эки тиш, жаш. Караңыздар, анда эмесе көрүңүздөр, тиштерин дагы ачып көргөзөт, туугандар. Мына, тишин көрүп алыңыздар, канча тиш экенин, туугандар. Мынакей, эки тиш экен, мына, көрүндү, мына, эки тиш. Азыр Ала Тоо деген порода чыккан, өзүңүздөр билесиздер. Мына, түштүк тарапта аябай жакшы болуп атат, ошол жактан сатууга чыгып атат. Бул дагы доставкалары болот. Бүгүн 11-сентябрь 2025-жыл. Номерлерине байланышып, ээси менен сүйлөшүп алсаңыздар болот. Өтө мыкты видео болгон, туугандар, ченеп, мынакей, бойлорун көргөзүп, бүт маалыматты айтып берген, туугандар. Ассаламу алейкум, жамаат! Шамалды Сайдан, биздин короодон эки тиш кочкор сатууга чыкты. Бул кочкор Ала Тоо породасы жана гисардан түшкөн козу. Азыр жашы эки тиш. Мондай болгон куйруктары четкий, куйругу тикке куйрук, жоон кочкор. Мына, карчагасы кенен, жүнү таза, бели тегиз кочкор. Азыр тишин көрсөтөбүз, боюн, кулагын өлчөп көрсөтөбүз. Көкүрөктүү, мордо горбонос. Тишин ачып койчу, тишин ач. Ылдыйын ачкын, ылдый көрүнбөй атат, ылдыйын мындай кылып ачкын. Мына, эки тиш, аябай жоон кочкор. Азыр кулагын, боюн өлчөп көрсөтөбүз. Көкүрөгү кенен, төшү чыгып турат. Мына, боюн өлчөп атабыз, мына жерде турат метр. Бою 96 көрүнүп атат цифра, эми көрүндү. Мен көргөн жокмун. 96, эки тиш кочкор, бою 96. Кулак мына таза, 19. Мына, кольцодон таза өлчөп атабыз, 19. Учун көрсөтүп койгон, учу көрүнбөй калыптыр, кулагынын учу. Мына, таза 19, 19 ашык дагы, эми таза 19 деп коелучу. Мордо горбонос, аябай жоон кочкор. Баасы 120 000 сом деп коюлду. Адрес: Жалал Абад областы, Шамалды Сай. Мондай болгон бели тегиз, жүнү таза, куйругу тике кочкор. Кимге жакса, телефон номерине кайрылып, мүмкүн болсо, корого келип соода кылып кетиңиздер. Алыс жактагыларга доставка уюштуруп беребиз.